Айналайын кыргыз калкым, карагылачы кыргыз баласы менен кыргыз кызынын турганын. Бишкек парктын ичи толо кыргыздын жаштары, ата энелер баардыгыбыз бул иш чараны колго алып, жок кылууга чогуу биргеликте күч жумшайлы. Бул кыргыздын канына дагы, салтына да сиңбеген жат көрүнүш. Бул батыштан келген жапайы майрам. Баарыңарды чакырык таштайм, бул майрамды жок кылуу керек. Агылайын, кыргыз калкым, Бишкек паркта мындай батыштан келген жапайы көрүнүштү сиздер менен бөлүшүүгө мажбур болуп жатамын. Эгерде жаштарыбызды убагында тыйып калбасак, биз өзүбүздүн улутубузду жок кылып алабыз. Карагылачы, ушул Бишкек парктын гана ичинде миңдеген, миңдеген жаштарыбыз бети башына ар түрдүү шайтандын сүрөттөрүн тартып алышып жүрүшөт. Ата энелер, биргеликте биз ушул жапайы майрам менен биргеликте күрөшөлү. Баарыңыздарга чакыруу таштаймын. Эмдиги жылы Хэллоуин өткөзбөөгө баардыгыбыз биргеликте күч жумшайлы. Кагылайын, кыргыз элим, көзүбүздү ачалы. Биз эмне, өзүбүздүн балдарыбызды моминтип шайтандын майрамы менен майрамдатабызбы? Намысыбыз кайда биздин, динибиз кайда биздин? Карагылачы, мореки кыргыздын баласы менен кызын, бооруңар ачыган жокпу? Баарыбыз биргеликте иш баштабасак болбойт, жоготуп алабыз өзүбүздүн келечегибизди.